Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман күн жалпыңыздарга! 25-7-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки 7 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге кезектеги автоунаа Шкода Rapid, 2015-жылкы, 1.6 механикада, туугандар. Документ боюнча бар жогу жакшы. Страховкага өзүңүздөрдү коштуруп аласыздар. Кааласаңыздар, ушул ИПшниктер тура берет, жолуктуруп, тааныштырып коебуз дейт. Кааласаңыздар, учеттон чыгарып аласыздар. Баасы боюнча 360 миң плюс торг болот, туугандар. Мен азыр машина боюнча бир сыйра көрсөтөйүн, туугандар. Анан биздин анча мынча баягылар бар, машинеге түшүнүп түшүнбөй жаза бергендер. Машина технический состояниясы жакшы экен, бирок сыртында моюнга алыш керек, жасай турган жерлери бар, туугандар. Крылону көрүп турасыздар, бир кетти эшикте, ылдый жак порог жактары, анан мынакей алды жагына крылону, анан бамперди. Эми акчасына жараша, туугандар. 811, 33-регион. Баллондор летний, жакшы. Могу эшик дагы алмашылган, водительский эшик. Эми ички салон боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн, туугандар. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический зеркал бар. Оп, бисмилля рахмани рахим. Эң негизгиси, туугандар, бул жерде Ева коврик турат, туугандар, көрүп атасыздарбы? Так, пробеги 432 миң, корректор фар бар, анан кондиционери бар, подогрев передний сиденьясы бар, өзүбүздүн кыргызстанский чехол, арт жагында дагы шторкасы бар экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр, кошуп бер деп. Капотду ачып коесуңар. Мына ушул Жалал Абадтык инилерибиз сатып атат, жакшы. Так, арткы меткалары боюнча, так, калпактын төртүнчүсү бул жакта турат. Меткалары боюнча бар жогу ордунда, туугандар. Арт жагынан машина таза экен, мынакей, бар жогу ордунда, жакшы, мынакей, көрүп турасыздар. Эми сиздерге мотор жагындагы толугураак көрсөтүп өтөйлү. Могу вин код боюнча текшересиздер. Могу крылосу бирок чечилбептир го, могу жерлери аз маз урулуп, жасалбай калыптыр да. Так, лонжерон, экран жактары таза машинанын. Моторду жууп, тазалап алсаңыздар болот. Сол жак крылосу чечилген, капоттун крышкасы дагы чечилген. 2015, 1.6 механика, баасы боюнча 360 миң плюс торг болот, туугандар. Мынакей, акчасына жараша. Ылдыйда видеонун темасынан номер турат, чалып, сүйлөшүп, машинени текшерип алсаңыздар болот, туугандар.